İnformatika 8. класс 3. bölüm Programmalоо Tema циклдык алгоритмдер 7. класста биз while жана for циклдерин үйрөнүп баштаганбыз. For циклы while циклынын кайсы бир командаларды алдын ала белгилүү санда кайталоо үчүн колдонулгандыгы менен айырмаланат. Ал эми while циклы тескерисинче кайсы бир аракеттерди канча жолу кайталай тургандыгы белгисиз болгон учурларда колдонулат. Бирок анда циклды токтотуучу шарт белгилүү. For циклынын колдонулушун кеңири карап көрөлү. For циклынын Python тилинде жазылышы төмөнкү схема боюнча жүрөт. Берилген схемада for циклы көрсөтүлгөн диапазондогу бардык элементтерди терип чыгат. Циклда ар бир элементке for тулкусунда жазылган аракеттер колдонулат. For сөзүнөн кийин жазылган ай өзгөрүлмөсүнө циклдын ар бир өтүүсүндө диапазондогу кезектеги элемент ыйгарылат. Келгиле мисалды карап көрөлү. Let өзгөрмөсүнө ар бир жолу Python сабынын жаңы элементи ыйгарылып турсун. Print командасы экранга бул саптын ар бир тамгасын бирден чыгарат. Төмөнкү мисалда ар бир кийинки өтүүдө өзгөрмөнүн мааниси берилген диапазондогу санга көбөйүп турат. For I in range 1-6 циклы 5 жолу аткарылат. 6 кирбейт. Циклдын ар бир кадамында f өзгөрмөсү ай санына өсүп турат. Баштапкы мааниси f барабар 12. Циклда маанилери өзгөрүп турат. Программанын башында биз f'ти 12ге барабар деп менчиктегенбиз. Ал эми ай 1ден 5ке чейин өзгөрөт. Карап көрүңүздөр. f плюс 1 13. Кийинкисинде f 13 болуп калды. Ал эми айыбыз 2 болуп өзгөргөн. Ошондуктан 15. Ошентип аткарыла туруп, эң акырында f 22. Ал эми ай 5 болгондуктан 22 плюс 5 барабар 27 деп чыкты. Range функциясынын аргументтери төмөнкүдөй берилет. Range x 0дон x'ке чейинки маанилерди алат. Бирок x диапазонго кирбейт. Range yx y-ден x'ке чейинки бардык маанилерди алат. Мында да x диапазонго кирбейт. Range y x s y-ден x'ке чейинки бардык маанилерди s кадамы менен алат. Мисалы for I in range 0-15-3 print I. Берилген мисалда for циклы 0дон 15ке чейинки маанилерди 3 кадам менен алат. Жыйынтыгында ал ар бир үчүнчү санды чыгарып берет. 0, 3, 6, 9, 12. Андан тышкары кадам үчүн терс сандарды да колдонсо болот. Анда цикл маанилерди тескери багытта тандап ала баштайт. For I in range 10, 100, 0, -20 print I. Өзүңүздөр байкап турасыздар. Биринчи 100 чыкты, 20-ны кемитти 80 чыкты, 20-ны кемитти 60 чыкты, 20-ны кемитти 40 жана 20 чыкты. While циклы. For циклынан айырмаланып, while циклы саны менен эмес, логикалык шарты менен жетектелет. Ошондуктан кодду канча жолу аткарарынын так санын билүүнүн кажети жок. While циклынын коду логикалык шарт чындык маанисинде true болуп турганга чейин кайталана берет. Биринчи маселе. While циклдын негизинде оюндун программасын түзүп көрөлү. Мында колдонуучу компьютер тарабынан катылган санды табышы керек. Import random кокустук сандар модулун жүктөйбүз. Number. Компьютер кокустук санды тандайт. Choices. Өзгөрмөсүнүн аракеттеринин санын жазабыз. While шартты койдук 5ден кичине болуп турганга чейин аткарат. Print 1ден 23 санды тап. Колдонуучуга санды киргизүүнү сунуштайт. Киргизилген сан бүтүн болуш керек. Ар бир аракетте эсептөө 1ге өсүп турат. Эгерде киргизилген сан катылган санга барабар болсо, break программаны токтотот. Choice өзгөрмөсүнөн 0 мааниси ыйгарылган. Ал санды табуу боюнча жасалган ар бир аракет сайын көбөйө берет. Биз программа check циклга түшүп калбашы үчүн аракеттердин санын 5 менен чектейбиз. Программа иштеп жатат, бирок ал колдонуучуга эч кандай жыйынтыкты билдирбейт. Колдонуучу катылган сандан чоң же кичине санды киргизгендигин билбейт. Жыйынтыгы мындай көрүнөт. Ал үчүн колдонуучуга анын киргизген саны катылган сандан чоң же кичине экенин билдирип тургандай шарттуу операторлорду киргизели. Бул болсо катылган санды тезирээк тапканга жардам берет.
Эгерде программаны ишке киргизсек, анда колдонуучу менен баарлашуу варианты төмөнкүдөй болот. 1ден 25ке чейинки санды тап. 6. Менин саным сеникинен чоң. 1ден 25ке чейинки санды тап. 17-ни киргиздик. Менин саным сеникинен кичине. Деп туруп кайра 1ден 25ке чейинки санды тап деп билдирүү берди. 14. Менин саным сеникинен чоң. Кайра дагы сан киргизүүнү сурады. 15. Азамат, сен санды 4 аракеттен кийин таптың деген билдирүү чыкты. Эми программа колдонуучуга санды табуу үчүн жардамдашат. Мисалы, компьютер 15 санын катса, ал эми колдонуучу 17 санын киргизсе, программа киргизген сан катылган сандан чоң экендигин көрсөтөт. While циклынын жыйынтыгы тапты же тапкан жок негизги программага берилет. Тапса программа ал сан канча аракеттен кийин табылгандыгын, ал эми таппаса кайсы сан катылганын экранга чыгарат. Ушуну менен сабагыбыз бүттү. Кайрадан жолугушканча саламатта болуңуздар.